Саламатсыңарбы балдар? Силер менен кыргыз тил сабагын дагы Данабекова Назгүл Зиявдыновна өтөт. Бүгүнкү биздин сабактын темасы китепканада китеп окуу. Эми балдар ойлойбуз, биз азыр силер менен биргеликте китепканага бардык деп. Китепканада отурабыз. Сабактын максаты жаңы сөздөр менен таанышабыз. Жомоктун маанисин түшүнөбүз. Китепти окуу пайдалуу жана кызыктуу экенин билебиз бүгүн. Эми балдар, элестетебиз, биз китепканага барып, колобок деп аталган орус жомогунун кыргыз тилине которулган көмөчнан деп аталган жомокту окуйбуз балдар. Бүгүн биз ушул жомокту окууда төмөнкүдөй жаңы сөздөр менен кезигебиз. Көмөч, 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 жомок, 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 абышка, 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 кемпир, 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 токой, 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 чөп, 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 дөң, дөң, дөң. Азаматсыңар, жаңы сөздөрдү биз силер менен кайталап алдык. Келгиле балдар, азыр биз силер менен бирге жомокт көрүп, угуп, аны түшүнгөндүрүнөбүз. Балдар, албетте китепканада бизге мультфильм же жомокту коюп бербейт. Биз аны эмне кылабыз китептен? Биз өзүбүз гана окуйбуз. Мына ушул жомокту окууда, китеп окууда адамдын элестетүүсү, кыялдануусу, фантазиясы күчөп байыйт. Эгер адам даяр нерсени, даяр мультфильмди көрүп отура берсе, адамдагы элестетүү бара-бара төмөндөп кетет. Ошондуктан балдар, мен силерге өзүңөр көбүрөөк китеп окуганды сунуштайт элем. Албетте азыр мен силерге китебиңердин бетиндеги көмөчнан деген бетин ачып, менин окуп берген, мен көрсөткөн мультфильмден кийин аны силер китепти укканыңардан кийин китебиңердеги көмөчнан жомогун өзүңөр дагы окуусуңар деген ишеничтемин балдар. Албетте өзүңөр окуганга аракет кылгыла. Окуп бара жатып, түшүнүп, аны элестетип, кыялдануу менен окуган эң пайдалуу китеп болот балдар. Китептин силер азыр башында жомок окусуңар, жомоктон кийин аңгеме, аңгемеден кийин дагы башка жанрдагы көлөмдүү чыгармаларды окуганга даярданасыңар. А мен силерге бүгүн көмөчнан жомогун окуганда кандай элестергелерин силерге көрсөтүп берем балдар. Анда эмесе, келгиле, биз көмөчнан жомогун угалы. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү биздин жомок көмөч. Илгери бир абышка кемпир болуптур. Бир күнү абышка: "Байбиче, мага көмөч бышырып берчи" деп суранат. "Эмнеден бышырам? Унубуз да жок. Сен кампаны шыпырып, буун бурчтардан кырып чогултуп көр." Кемпири айткандай кылып, эки оонучу чогултуп алып, каймак менен камыр жууруп, тоголок көмөч жасады да мештин ичинде бышырып муздасын деп терезеге коюп коет. Көмөч жата бергенден тажап, томолонуп дөңгө, дөңдөн чөпкө, чөптөн жолго түштү да андан ары жол менен томолонуп жөнөйт. Көмөч томолонуп бара жатса, алдынан коён чыгат. "Көмөч, көмөч, мен сени жейм." "Жебе мени коён, андан көрө мен сага кандай ырдап берем уксаң?" Коён кулактарын тичитип, тымшап калса, көмөч ырдай баштайт. "Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кылчыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, мен меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам. Сенден коён оңой эле кетип калам" деп көмөч андан ары томолонуп кетет. Коён аны карап кала берет. Көмөч томолонуп токойдо бара жатса, алдынан карышкыр чыгат. "Көмөч, көмөч, мен сени жейм."
жебе мени карышкыр. Андан көрө менин ырымды уксаң, көмөч ырдай баштайт. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган, меш ичинде бышырылган, терезеде муздатылган. Мен алышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коюндон кетип калгам, сенден карышкыр оңой эле кетип калгам деп көмөч андан ары томолонуп кетет. Карышкыр аны карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан аю чыгат, балдарды тебилип темсеп. Көмөч, мен сени жайым. Кайдан сага мени жемек, майтаман. Андан көрө менин ырымды уксаң, көмөчтүн ырына аю кулак төшөшөт. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган, меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен алышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коюндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам. Аю сендей эле оңой эле кетип калгам. Көмөч андан ары томолонуп кетет. Аю анын артынан карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан түлкү чыгат. Саламатсыңбы, көмөч? Сен кандай татынакайсың? Кандай кып-кызылсың? Аны мактаган үчүн көмөч кубанып кетип, ырдай баштайт. Түлкү болсо угуп жатып, акырын ага жакындай берет. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен алышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коюндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, мен аюудан кетип калгам, сенден түлкү оңой эле кетип калам. Сонун ыры экен, деди түлкү. Бирок мен карып калдым, кулагым жакшы укпайт. Менин мурдумдун учуна отуруп алып, дагы ырдап берчи, айланайын. Анын ырын мактаган үчүн андан бетер кубанып, түлкүнүн мурдуна секирип отуруп алып ырдай баштайт. Мен көмөч, түлкү болсо аны ап деп жеп койду. Ушундай балдар. Балдар келгиле, башынан эске салабыз. Бүгүнкү жомогубуздун темасы кандай экен, балдар? Азаматсыңар, көмөч нан. Илгери балдар ким жашаптыр? Бир абышка жана кемпир жашаптыр, балдар? Азаматсыңар. Кемпир бышырылган көмөчтү кайсыл жерге койгон эле, балдар? Терезеге. Азаматсыңар эмне үчүн койду эле? Муздасын деп. Азаматсыңар. Томолонуп, көмөч кайда жөнөдү? Терезеден дөңгө, дөңдөн чөпкө, чөптөн жолго түшүп качып кетти. Көмөч биринчи эмнеге жолукту? Азаматсыңар, коюнго жолукту. Коюндон эмне кылды? Качып кетти. Көмөч экинчи жолу кимге жолукту? Азаматсыңар, карышкырга жолукту. Карышкырдан эмне кылды, балдар? Качып кетип калды. Көмөчүнөн үчүнчү жолу кимге жолукту, балдар? Үчүнчү жолу аюуга жолукту. Аюудан эмне кылды көмөчүнөн? Өзүнүн кызыктуу ырын ырдап берип, качып кетип калды. Анан балдар акырында кимге жолугат? Түлкүгө жолугат. Түлкүгө ырдап бердиби ырын? Ооба, ырдап берди. Бирок качып кете алдыбы? Жок, качып кете алган жок. Анткени ал түлкүгө алданып калды. Түлкүнүн мүнөзү кандай экен, балдар? Ооба, кыйтыр экен, алдамчы экен. Бул Шамдагай көмөчүнанды алдап туруп, эмне кылды, балдар? Ап этип жеп салды. Мынакей, балдар, биз силер менен бүгүн көмөчүнан жомогун окудук. Эми өз алдыңарча менин суроолорума дагы бир катар жооп беребиз. Көмөчтү ким бышырды?
Көмөч биринчи кимге жолукту, экинчи кимге жолукту, үчүнчү жолу кимге жолукту? Көмөчтү ким алдап койду? Кантип? Сага ушул жомоктон кайсы каарман жакты балдар? Кайсы каарман жакты? Эмне үчүн? Саламатта калгыла. Балдар, дагы силер менен көрүшкөнчө амандыкта тургула. Үйдөгү китебиңердеги көмөчүнан жомогун апаңарга окуп бергиле. Бул силерге тапшырма. Окуп берген китебиңерди ошол кайсы каарман жакты, эмне үчүн жаккандыгын мага айтып бересиңер WhatsApp аркылуу. Көрүшкөнчө амандыкта тургула.